Ошол участокто мына карабайсызбы? Бул эми чоң участок. Мээдеги кан тамыр ооруларынын кооптуусу атеросклероз. Бул илдет көбүнчө улайган адамдар арасында катталат. Доктор Бекпоевдун медициналык борборуна кайрылган аялдардын 70% бул дарт менен ооруса, 30% эркектер түзөт. Атеросклероз оорусу адамдын организминде майды сиңиримдүүлүгүнүн нормасы бузулганда пайда болот. Адамдын боору 80% холестеринди бөлүп чыгарса, 20% тамак аш аркылуу келет. Бул учурда организмде майды сиңирүү начарлап, ал дароо кан тамырга кетип баштайт. Оорунун пайда болушуна кан басымдын көтөрүлүшү, кан диабети, гипертония оорусу да түрткү берет. Мында комплекстүү дарылануу керек болгондуктан Бекпоевдин клиникасы бейтаптардын бул илдеттен толук кандуу сакайып кетүүсүнө жардам бере алат. Эми кыйналган кишиге жардам бересиң да, чынбы? Жардам бересиң. Кыйналган кишини биринчиден ушу баштын мээнин кан тамырларын оңдош керек. Кан айналымын жакшыртыш керек. Анан жанакынтип атайын дарылар бар. Титрегенди кетире турган, аны бериш керек, ацетилхолинди азайта турган. Жанагыдай дофаминди көбөйтө турган дарыларды беребиз. Өткөргүчтү басып калат жакшы. Кадимкидей эле басып калат. Анан эми тили сүйлөгөн жакшы болсо, баскан турган жакшы болсо жакшы да, чынбы? Ошентип отуруп жеңилдетсе болот. Бир топ жеңилдетсе болот. Кээ айып кеткендер бар. Атеросклероз оорусунун эң негизги белгиси бат-баттан баш ооруп, көрүүсү, эс тутуму начарлайт. Кулакта ызычуу пайда болуп, адам тем-теңдеп калат. Уйкунун нормасы бузулуп, жөнү жок чарчоо басат. Ал алгач адамдын мээсиндеги жүрөктөгү кан тамырды, андан кийин башка кан тамырды жабыркатат. Тайлардын иглотерапия деп атпайбы? Алтын эс аябай жакшы жардам берет экен да. Мен 45 жылдан бери иштеп келе атпаймынбы? Бул өзү эмнеге үчүн алтын ийнеге кызыгышат? Эффективный экен чын элечи. Анан особенно шунга, жана баштын шумуна, баштын кан тамырларын кеңейтет экен. Жакшы кеңейтет экен. Өзгөчө моюн жагынан моюндун кан тамырларын кеңейтет, мээге кеткен. Жалпы жолунан баштын мээнин кан тамырларын кеңейтет. Анан кан айланып калса жакшы болот да, чынбы? Көңүл ачылат. Өздөрү сразу байкалат, сезет. Айтышат да, иглотерапиядан кийин баягы сайгандан кийин мурдакыдай болбой калдым, шум азая баштады, шум кетти депчи. Айып кеткендер көп. Буга улай дарыгер режимди толук кандуу сактап, туура тамактануу маанилүү экенин белгилейт. Атеросклероз илдети менен ооруган бейтап доктор Бекпоевдин клиникасынан толук кандуу жакшы боло алат. Буга дарыгердин чыгыш медицинасын колдонуп, миңдеген жарандарды айыктырганы мисал. Биринчи процедурасы бул иглотерапияныкы 10 күндөн. 10 күндөн жанакыдай бул жерден кан тамырды кеңейтүүчү точкаларга саябыз. Седативный деп коет, успокаивающий точкаларга саябыз. Анан кандын мээнин ызатылмашын жакшырта турган точкаларга саябыз. Моюндан остеохондроздун точкаларына саябыз. Ушинтип отуруп адамды бир топ эле симптомдорунун белгилерин жакшыртса болот. Мындан сырткары колу бутту калтыраткан Паркинсон оорусу да бул илдет менен байланыштуу. Мээнин өнөкөт оорусу болгон Паркинсон психотроп дарыларын көп ичкенде пайда болот. Медицинадагы 45 жылдык тажрыйбасы бар Темирбек Бекпоев бул дарт менен кайрылгандарды да сакайтып келгени маалым. Алыс какталарынан келгем Нарын облусунан. Ушул жаштан бери апрель айынан бери болгон. Сол ныптам кыймылдабай калып, бутум колум ооруп. Анан мен дагы телевизордон көрүп алып, ушу Бекпоевдин эмесинде дарылатыген дегенден ушуну тогузунда келгем. Кудайга шүгүр, колум кыймылдабай калды эле, кыймылдап калды. Жакшы, рахмат врачтарга. Центрге ушу 2000-жылдан кийин эле келем, жылга бир курс лечение алып турам. Башым ооруч эле жакшы болуп калды. Бутумда акырындык лечение алып жүрүп, буттарым да жакшы болуп калды. Эми азыр бир аз белим ооруп келдим эле. Абдан чоң ыраазычылык билдирем. Кээде керип болгондо деле келебиз. Нарын облусунун Жумгал районунан келдим. Чүгөс айылынан. Медициналык центрлер көп экен. Көп экен. Биринчи кламада айланып кетти. Бул кишиге келип, жасында дарыланып кетип, колум оорубай деле калды, бирок уйкусуздук болуп, ошонун дарысын ичип атам, жакшы. Сокол областына, Сокол районуна караштуу Чоктал айылынан келдим. Бул жерге келгеним 2005-жылдан бери келип жүрөм. Өзүм ата энем ооруп, алар да ушактан жакшы болуп кетишти. Биринчи өзүм келгем. Аябай абдан жакшы, эффектилер жакшы. Тамыр кармап аба, бүт ооруларды, нерв ооруларын баарын башым ооруп келген. Башым ооруп келип 3 рет келдим. 3 айдан кийин кайра кел деди, дагы келдим. Ошо менен башым
жакшы айып кетти. Доктор Бекпоевтун клиникасын атайын алыскы облустардан издеп келип, оорусуна шыпа таап кеткендер миңдеп саналат. Мындан улам Бишкек шаарындагы Киркамстрой районунун Астрахан 23 көчөсүндөгү медициналык борбор күндө бейтаптарды кабыл алууга каалгасын ачат. Ал эми кабыл алуу үчүн медициналык борбордо бардык шарттар түзүлгөн. Айта кетсек, Бекпоевтун клиникасына кайрылгандардын көпчүлүгүн аймактардан келген бейтаптар түзөт. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, Нью ТВ.